Ассалому алейкум, достор! Колорадо штаты. Бүгүн канчанчы болуп калды? 6-апрель болуш керек. Жаңы эле тургам, жаңы эле туруп атсам, бияктан инилериме кезигип калдым. Жаңы таанышып атабыз, биринчи жолу көрүшүп атабыз. Атыңар Асылбек, Найман. Көрдүңөр, эстейт экенмин, кичине память бар экен. Кандайсыңар, жакшысыңарбы сиздер? Жакшы, буюрса. Өзүңүз кандайсыз? Жакшы. Мен кечээ күнү бул жерден бир жигитке кезиккем, билесиңер да. Ооба. Бүгүн сиздерге кезигип калдык. Күн сайын жакшы күндөр өтүп атат, сүйүнүч. Өткөндө биз чогуу кезигиптирбиз, э? Салам алейкум. Өткөндө кезиккен турбайбызбы? Чикагодон. Чикагодон кезигиптирбиз, э? Иштер кандай болуп атат? Жакшы. Жакшыбы? Өзүңүз жакшысызбы? Жакшы жүрөбүз. Бүгүн менин жүгүм бар болчу кечки саат 5ке. Ошон үчүн кечээ күнү мияка жүк алып келгем. Азыр, кудай буюрса, кечки саат 5те жүк алып алып, Вашингтонду көздөй кетебиз. Кечээ Аризонадан чыгып атып, сизди Инстаграмдан көргөм, ушу эмеде жүрөт экенсиз. Колорадо. Кетип калды го десем, бүгүн өтүп баратып сиз менен учурашып өттүм го. Ооба. Ыңгай кой деп. А мен сразу эле билдим, бул жигиттер деген азыр ичине кирет, анан кайра чыгып алып, муяка токтойт деп десем, точно ошондой болду да. Абама токтоп учурашпасак болбойт деп токтодук да. Сиз менен жүрүшүп. Жакшы. Анан эми баягы адам деген бири биринен сурашып калат да, чынбы? Биз кезиккенде эле сурадык, каяктан болосуң депчи. Өзүң өзүмдүн иним болот турбайсыңбы, Ысык Көлдөн, Кең Суу айылынан. Кең Суудан болот. Достор, билесиздерби Кең Сууду? Кең Суу шефтин айылы, шефтин. Шеф, босс, босстун айылы да. Могу кыргыз жигит го. Көрдүңүздөрбү, дагы бир кыргыз жигит кетти. Бирок бул деген вообще башта ийкеп койгон жок, учурашкан жок да. Эми беш кол тең эмес да, чынбы? Эмне дейбиз? Эми могу симпатичный, крутой жигит чё-то эле камерадан качат эле, качат. Эмне качып атасың? А, таластык жигитпи? Иним болот, иним. А, жакшы. Эми адам болгондон кийин сурашабыз, каяктык болосуң деп. Билиш керек да эми, каяктык деп. Эми биз деген бөлүшүп, жарышалы деген эмеспиз. Чынбы? Жөн эле билип коелу деп атабыз да. Баарыбыз кыргызбыз, Америкада жүрөбүз. Жакшы. Биз деген бүгүн суроо жооп кылбай эле, жөн эле инилерибизге кезигип эле, сүйүнүч менен эле учурашып, амандашып аткан кезибиз. Иштер кандай болуп атат эми? Жакшы отурмуш, жакшы элеби? Жакшы, буюрса. Уже бир жылдан өтүп калды келгенибизге. А, бир жылдан өттү, э? Ооба, семья менен келгенбиз. Жакшы, семья менен келген эң сонун да. Тракка канча болду келгениңерге? 3 айдан өтүп калды. 3 айдан өттүбү, э? Ушу Фури Фалкон иштеп атам. Азыр дагы тракты көрсөтүп койсок болот да, э? Ооба. Бул эмне деген кыргыздардын компаниясы. Силер кандайсыңар? Жакшысыңарбы? Жакшы. Найман иним чё-то Жакында эле. А, үйрөтүп атасыңбы? Мыякта көрдүңүздөрбү, бул сенсей деп коет. Сенсей, учитель. Мыякта ученик. Фури Фалкон. Бул компания кыргыздардын компаниясыбы, э? Ооба, кыргыздардын компаниясы. Нурсултан деген бала компаниясы. Достор, Нурсултан деген жигитибиздин компаниясы. Булардын башка компаниясы жокпу? MW деген. Аны ошону билбейт экен байке, ушул компанияны. Өткөндө бир бала менен сүйлөштүм. MW деген компаниясы бар экен. Анда аты да Нурсултан болчу, Чикагодо болчу да. Мекендештер ачкан дагы бир компанияны сиздерге көрсөтүп атабыз. Көрдүңүздөрбү? Көп компаниялар бар, бирок биз билбейбиз да. Реклама жок. Канчанчы жылкы эме Фредлайнер? 21-жыл. 21. А сен өзүң сатып алдыңбы? Жок, компанияныкы. А, компанияныкы, э? Силер компания драйвер болуп иштеп атасыңарбы? Достор, мына Фредлайнер Каскадия 21-жылкы кычыраган. Жигиттер компания драйвер болуп иштеп атыптыр. Жакшы. Я, жетеби? Ой, жигиттерди кармабайлы. Азыр деген жүктөрү бар экен. Жаңы эле жүк алышыптыр, азыр кечиктирип коебуз. Камераны өчүрүп сүйлөшөлү алаң, хотя бы салам айтып койбойсуңарбы? Ассалам алейкум, баарыңыздарга салам. Ушундай эдиний адамдар биз. Ассалам алейкум, кыргыздарым, кандайсыздар? Артынан, артка кач, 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 мен артынан коюн деп коесуң. Достор, анда ошо, мыякта да кичине шамал болуп жатат, анча мынча угулбай калса кечирип койгула. Абдан сүйүнүп жатабыз инилерибиз менен кезигип. Кийинки эфирден жолуккуча сак саламатта калыңыздар. Мына бул жакта инилерибиз кетип атат. Шашылыш бул жүктү жеткизиш керек, Амазон. Биз болсо Ак Чардакка барып эс алалы, кечки саат 5те жумушубуз бар. Жүгүбүз бар. Эмени көздөй кетебиз. Вашингтон штатын көздөй кетебиз, Кудай буюрса.